Бүгүн Ош шаарынын мэринин орун басарларына дал ушундай болгон Chevrolet Tracker үлгүсүндөгү жаңы кызматтык унаалар берилмекчи. Андан сырткары мэрдин аппарат жетекчисине дагы берилет. Ал эми орун басарлардын буга чейинки эски автоунаалары шаардагы муниципалдык ишканаларга муктаждыкка жараша бөлүнүп берүү пландалып жатат. Өзүңүздөр билгендей, Chevrolet Tracker үлгүсүндөгү автоунаа өзүбүздүн өлкөбүздөн чыгарылат. Ош шаарынын мэринин орун басарларына жана мэриянын аппарат жетекчилигине жаңы кызматтык унаалар тапшырылды. Анда калаа башчысы Жеңишбек Токторбаев борбордук аянтта атайын демөөрчүлөр тарабынан алынып, шаардын балансына өткөрүлүп берилген жаңы алты Chevrolet Tracker үлгүсүндөгү унааларды берди. Ал эми буга чейинки кызматтык унааларды башка муниципалдык ишканаларга бөлүштүрүп берди. Алты машина белек кылып беришти спонсорлор тарабынан. Анын бирөөсүн УВДга бердик, калган бешөөнүн мен орун басарларыма, анан аппарат жетекчиге бердик. Алардын машинелеринин эскилиги абдан жеткен, тетип азыр көрүп койсоңор болот, аябай машинелердин эскилиги жеткен. Ал эски машинелердин баардыгын бизде жанагы отделдер бар да, жанагы заведующий отделдер, ошолорго бердик. Ошол, кудай кааласа, эмеге, Ош ТВ, Оштуга бердик, прессага берилди, кудай кааласа, оборонага берилди, УГДга берилди, гороного берилди, шаар курууга берилди. То есть баардык азыр мына аппаратта иштеген эмелер, эмеге, начальник управления баардык машинасын бердик. Берилген унаалар шаар казынасынан эмес, демөөрчүлөр тарабынан алынган, бирок алардын аттары аталган жок. Ал эми унаа ээлери кызматтык унаалардын учурдагы зарылдыгын белгилеп, элдин көйгөйүн жеринде ыкчам чечүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөнүн кошумчалашты. Бизде соцобъекттер абдан көп да. Бир эле билим берүү тармагында 135 соцобъект бар. Ал эми саламаттык сактоо тармагында 50гө жакын соцобъект бар. Мындан сырткары биз ушул аз камсыз болгон эл менен иштешебиз. Тогуз чоң тармак, 70ке жакын мечитибиз бар. Ошолордун баардыгына барганга бизге абдан зарыл болчу. Буюрса, биз ойлойбуз, ошол маселелерибиз чечилип калды. Ал арада шаар мэри жаңы кызматтык унаалар жеке кызыкчылыкка пайдаланбашы керек экендигин эскертти. Эгер андай болсо, тиешелүү жетекчилер жоопко тартыла тургандыгын да кошумчалады. Буларга мен айттым: машина берем, бирок бензиниңерди чөнтөгүңөрдөн куясыңар дедим, бензиниңерди чөнтөгүңөрдөн куясыңар. А могу эки жаңы машиналердин баардыгын азыр силер өзүңөр уктуңар, жеке кызыкчылыкка пайдаланбайт, жумушка келишет, үйгө барышат, алып барып таштайт, гаражга алып келип коет, жууп тазалап, эртең менен барат, жумушка алып келет, кайтып кечинде үйүнө алып барып таштап коет. Жана жеке кызыкчылыкка, той, жакшылык, жамандык, жанагы садиктерге, магазин, мектепке такого нету, только кызмат, кызматтык унаа. Ал эми айдоочулар мурдагы унаалардын эскилиги жетип, шаардын аймактарына жетүүдө кыйынчылык жаралып келгенин билдиришти. Айрым учурда жеке унааларды да колдонууга аргасыз да болушканын айтышты. Бул мурдагы эски машиналарда биз көп кыйналып аттык, тез тез бузулуп турат эле да. Эми мына жаңы машиналар келди, эми кыйналбай калабыз, комфортно, жакшы жүрөбүз, тыгындарда дагы кыйналбайбыз. Ошол, эми сүйүнүп атабыз жаңы машиналар келип, буларды көптөн бери күтүп аткан машиналар. Бүгүнкү күндө калаадагы баардык муниципалдык мекемелердин кызматтык унаалары эскирип, аларды толугу менен жаңылоо иштери жүрүп жатат. Анда жыл башынан бери 70ке жакын унаа техникалары демөөрчүлөр тарабынан берилген. Азыр эсебине да жетпей калдым. Азыр балдар айтып атат, ушул 3,5 айдын ичинде 65 либо 66 автоунаа келди. Булар баардыгы мамлекеттин, мэриянын бир тыйыны кеткен жок, баардыгы ошол биздин спонсорлор тарабынан, демөөрчүлөр тарабынан белек кылып берилди. Белгилей кетсек, буга чейин Ош шаарынын муниципалдык жана коммуналдык жол ишканалары менен мекемелерине атайын техникаларды сатып алуу үчүн Ош шаарынын мэриясына турукташтыруу фонду тарабынан шаар бюджетине 500 миллион сом бөлүнгөн. Ага ишканаларга керектүү болгон баардык техникаларды заводдун өзүнөн сатып алуу мерчемделип жатат. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.